Пайгамбарыбыз ачык айтты: «Кун фид дунья кааннака гариб». Бул дүйнөдө сен чоочун адам сыяктуу болгун. Ау абири сабил, же жолдон эле өтүп кетүүчү болгун. Азыр мына келдим, кечкесе кетем. Ушундай эле болгун дейт да. А бирок сиз, биз эмне болуп калдык? Местный болуп алдык да, бүт баардыгыбыз, а? Местный болуп алдык, ошон үчүн үйүбүз бүтпөй жатат. Местный болуп алдык, ошондуктан балаңызды жайлап кое албай атасыз. Местный болуп алдык, бир жерден жер ала албай атасыз. Неге? Баардыгыбыз местный болуп алдык да. Эки адам мас, дүпүл, түнкү саат 12. Асмандагы айды талашат экен да. Бирөөсү күн десе, башың иштейби, бул ай. Э, кандай башың иштейби? Иштейт, бул күн, көрдүңбү, мына ысык, терлеп атам. Сен көп ичкенсиң, ошого терлейсиң. Бул ай. Кечкирген качан де. Э, башың иштейби, эмне, мен деле көзүм бар, күн. Токто, азыр бирөөдөн сурайбыз деп бирөө кетип, э, биречке, бери кел. Чакырып алып, ана эмне, айбы, күнбү? Ай дейин десе, мынан таяк жейт. Күн дейин десе, мынан таяк жейт. Акыры айтыптыр: ака, мен местный эмесмин. Местныйлардан сураң дептир да. А, билбей туруп, бар жогол. Местный эмес экен, кутулду да, урматтуу тууган. А сиз, биз баардыгыбыз дүйнөгө местный болуп алдык, кутула албай атабыз. Кутула албай атабыз, урматтуу тууган. Келиңиздер, биз убактынчалык, Алла жаратты, убактынчалык кетебиз. Өзүмдүн эле бир жакын абам машина алыптыр. Да, мына машинаны бүгүн алдык, менен келе атабыз, дуаңызды бериңиз, батаңызды бериңиз деди. Оюңдан чыгарбайсың да батаны. Пайгамбардын доорунда бирөө ат алдым, төө алдым, муну алдым десе, дуа берет эле. Иркаб жайидан, иш хамидан, мут шахидан депчи. Анан ошол эле дуаны бердим. Иркаб жайидан, иш хамидан, мут шахидан.